Para fotosu da var. Benim de bakalım. Akdemikler. Acayipler. Полностью не пришел в тот раз. Я пошел в Искандер, где я летал. Көп болмаштардын баардыгын эски деп атышат да, булар эски кийимдерди келип атат, эски кийимдер. Анан бизге саз мес кийимдер нерселер берилип атчы. А так тамак аш, баарда тамак аш кеңири дейт. Курсактары тоок, андай келип атат. Постоянно кой союп, келип коюп, келип союп атышат дейт. Анан болгону официанын жанында ошо бала чакасы менен аялдар экен, анан ошолорго ылайык мынакей кухнясы. Так барлыгы жакшы деп айтып атышат, жардам болдуп депчи. Азыр суук түшкөнгө жараша ошо суукка ылайык кийимдерди издеп атышат.